СТВ каналының қабарчылары тарауынан дайырдалған жаңалықтар топтуы менен мен Нурай Қайратова таныштырам. Саламатсыздар ба? Алғач шығарылыштан қысқача. Президенті милдетін атқарушы жоғыр кеңештің төрағасы Талант Мамытов көз қарансыз мамлекеттер шеріктештігінен мамлекет басшыларының кеңешінің видеоконференция форматындағы жиынына қатысты. Дария менен кошо жылган чегара Ысык-Атар районунда Чуу дарыясынын кыргыз тараптагы жээги көбүрөөк желип жатат. Көйгөйлөрдү чечүү аракети өкмөттүн Чүй облусундагы өкүлү Ысык-Атар районунун активи менен жолугушту. Президенттин милдетин аткаруучу жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов бүгүн мигранттардын эл аралык күнүнө карата кайрылуу жасады. Кайрылуунун тексти төмөндө. Урматтуу мекендештер, 2020 жыл бүткүл адамзат үчүн татаал сыноо болду. COVID-19 пандемиясы ар бир адамга кыйынчылык алып келип, бүтүн жерде жүргөндөргө өзгөчө оор болду. Бул дүйнөлүк коркунуч биздин өлкөгө да өзүнүн кесепетин тийгизди. Мындан тышкары Кыргызстанда бир катар саясий, экономикалык жана социалдык мүнөздөгү өзгөрүүлөр болуп жатат. Бирок эмгекчи мигранттардын көйгөйлөрү, чет өлкөлөрдө жашаган мекендештер, диаспоралар менен өз ара аракеттенүү маселелери өлкөнүн жетекчилигин саясатында артыкчылыктуу багыттардын бири ойдон кала берет деп сиздерди ишендирип кетем. Биздин алдыбызда Кыргызстанга кайтууну, бизнесин ачып туулу өскөн жеринде жашоону жана иштөөнү каалагандар үчүн жагымдуу шарттарды түзүү милдети турат. Ошол эле учурда эмгек мигранттардын кызыкчылыгын коргоо жана коопсуз миграция чараларын иштеп чыгуу боюнча иштер улантылат. Биргелешкен гуманитардык, экономикалык, социалдык, инновациялык долбоорлорду ишке ашыруу максатында чет өлкөдөгү мекендештер менен тыгыз кызматташууну колдоого багытталган чечимдер кабыл алынат. Бүгүн мамлекеттик башкаруунун ар кандай деңгээлдеринде биздин мекендештер менен өз ара аракеттенүүнүн жаңы формалары түзүлүүдө. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын алдында миграция, чет өлкөдөгү мекендештер жана диаспоралар маселелери боюнча кеңеш түзүлгөн. Мекенин программасын иштеп чыгуу аяктоо алдында турат. Анда жеңилдетилген шарттарда мигранттар үчүн Кыргызстанда чакан жана орто бизнести ачуу мүмкүнчүлүгү каралат. Мындан сырткары мекен карт жөнүндө мыйзам кабыл алынды. Урматтуу мекендештер, сиздер мекенчилдикти жана ынтымакты көрсөттүңүздөр. Сиздердин жан аябаган эмгегиңиздер абдан жогорку баага татыктуу. Берген жардамыңыздар үчүн жалпы Кыргызстан элинин атынан сиздерге чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем. Сиздерге жана жакындарыңыздарга бекем ден соолук, бейпилдик, бакты таалай жана ишиңиздерге ийгиликтерди каалайм. Президенттин милдетин аткаруучу жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов көз карандысыз мамлекеттер ар шеректештигинен мамлекет башчыларынын кеңешинин видеоконференция форматындагы кезектеги жыйынына катышты. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү кабарлашты. Жыйын Өзбекстан Республикасынын төрагалыгы астында өттү. КМШ өлкөлөрүнүн мамлекет башчылары шеректештик алкагындагы өз ара аракеттешүүнүн актуалдуу темаларын, уюмду мындан ары өнүктүрүү концепциясын жана биргелешип кызматташууну арттыруу жаатындагы башка маанилүү маселелерди талкуулашты. Кезектеги жыйындын жыйынтыгы менен бир катар документтер кабыл алынды. Өкмөт таза жана ачык айкын шайлоолорду өткөрүүгө ниеттенүүдө жана ал үчүн аткаруу бийлигинин бардык бутактарынын күч аракеттерин бириктирүүгө даяр. Бул туурасында вице-премьер-министр мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоону уюштуруу боюнча республикалык штабтын төрагасы Максат Мамытканов Нарын облусундагы көчмө жыйында билдирди. Ал белгилегендей, мыйзам бузуулар орун алган учурда катаал чаралар кабыл алынат. Ошондой эле коронавирус инфекциясынын жайылышынын алдын алуу максатында бардык санитардык гигиена талаптарды сактоо, шайлоо участоктарын интернет жана байланыш электр энергиясы менен үзгүлтүксүз камсыздоо зарыл экендигин эскертти. Вице-премьер-министр Равшан Сабиров Жалал-Абад облусуна жасаган иш сапары алкагында Бишкек ошуна жолунун маданият Жалал-Абад тилкесинде жүрүп жаткан иштер менен таанышты. Жаңыланып салынып жаткан жолдун жалпы узундугу 67 чакырым. Жолдун оңдолушунан сырткары 8 көпүрө, 181 чакан жасалма курулуш, базарлардын жанындагы унаа токтотуучу жайлар, жөө жүргүнчүлөр өтө турган жол, калктоо пункттарда аялдамалар да салынат. Долбоор 2022 жылдын июнь айында бүткөрүлөт. Равшан Сабировтун айтымында бул долбоор толугу менен ишке ашырылса, товар ташуунун көбөйүшүн шарттайт. Транспорт жана жол министрлигинин маалыматы боюнча Маданият Жалал-Абад жолунун 16 чакырымы курулуп бүттү. Жалпысынан каттамды куруу ишине 150 киши тартылган, анын 90% жергиликтүү эл түзөт.
Кыргызстанда бир суткада коронавирус 264 адамдан табылып, 3 бейтап казы болду. Бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти. Маалымат калайык, оору жугузгандардын көбү Бишкекте жана Чүй облусунда. Ошол эле учурда 395 адам коронавирустан айыгып чыккан. Бүгүнкү күнү стационарда коронавирустан 1773 бейтап, амбулатордук түрдө 2649 бейтап дарыланууда. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 78679 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 72051 киши айыгып чыкса, 1324 адам каза болду. Чүй дарыясы Кыргызстандын жана Казакстандын аймагынан өтүп, эки өлкөнү чектеп турат. Акыркы жылдары дарыянын Кыргызстан тараптагы жээги көбүрөөк жилип жатканы байкалууда. Мунун айынан Кыргызстандын айрым жерлери казак тарапта калып калууда. Түрдүү кыйынчылыктарга карабастан, сууну алгачкы өз нугуна буруп, өз каражатына жээк бекемдөө иштерин жүргүзгөндөр тууралуу Автандил Бактыбековдун сюжети. Шаркырап агып жаткан Чүй дарыясы кыргыз-казак мамлекеттик чек арасын аныктап, эки өлкөнү бөлүп турат. Бирок дарыянын жээги толук кандуу бекемделбегендиктен, акыркы жылдары суунун нугу өзгөрүп, кыргыз тарапты көздөй жээп кирип жаткандыгын байкоого болот. Бул деген сөз Кыргызстандын бир канча гектар жери казак тараптын карамагына өтүп кетти дегенди билдирет. Маселен, буга чейин биздин оң тарабыздагы бир канча гектар жер Миллианфан айыл аймагынын үлүш жерлери болсо, учурда казак тараптын ээлигинде. Чек араны бөлүп турган дарыя агымын өзгөртүп, бери жылып кеткендиктен айыл тургундарынын бир канча гектар жерлери, сарайлары кошуна өлкөнүн аймагына карап калган. Оно теректер турбайбы? Ошол жерден акчы суу, мына өзү эле көрүнүп турбайбы мына? Бүттеп теректер турган жерден акча. Ошонун баарын жылып-жылып отуруп алып келдик да уже. Мына биз дөңгөлөктөрдө заготовка кылып атпайбызбы, мына жээкти бекемдейбиз деп. Мындан 3 жыл мурун Нуржан Шайлообековдун демилгеси менен дарыяны баштапкы нугуна буруп, суунун жээгин бекемдөө иштери башталган. Анын натыйжасында суунун аркы бетинде калган жерлер кайрадан Кыргызстанга кайтарылган. Анан бир түндүн ичинде бул жерден канал казып туруп, сууну өзүнүн нугу менен бурдук да. Бул 5 гектарга мурун кирген кишини казактар кармап кетчи. Эми азыр биздин территорияга карап туруп, бүт нугун дамба канча деген бетондорду салдык. Мамлекеттен бир тыйын каражат алган жокпуз. Өзүбүздүн күч менен ушуну кайтарып, азыр биздин Кыргызстан карап турат. Дарыянын агымынын өзгөрүшү айылдыктардын үлүш жерлеринин аянтын кыскартып, аларды түйшүккө салууда. Колунда жерге ээлик кылган бардык документтерин кармап, иш жүзүндө жери жок жүргөндөр да бар. Себеби аларга тиешелүү жерлер суунун аркы бетинде калып кеткен. Ошол себептен жергиликтүүлөр карыш жердин кадырын жакшы билишет. Чүй дарыясы өзүнүн нугун өзгөртүп, өзүнүн эски нугуна түштү. Азыркы убакта дагы Чүрөкташ ишканасы дагы да Чүй дарыясынын жээктерин бекемдөө иштерин жүргүзүүдө. Бир топ жайыт жерлерибиз кайрылып, азыркы убакта ушу биз турган жер бизге кайтарылып берилди. Чек ара тилкесин жылдырбай сактоо үчүн жээк бекемдөө иштерин жүргүзүү маанилүү. Ал иштерди дарыянын кооптуу делген жерлеринде өзгөчө кырдаалдар министрлиги жасап келет. Мамлекет деле карап отура бербей, Нуржан Шайлообеков өзгөчө каражаты менен суунун жээгин бекемдейли деп чакырык жасайт. Мурун куруусулар теректердин жанынан өтчү да, теректердин. Ошону жылып-жылып-жылып отуруп туруп, бияка бир 200-300 метр жылып келдик. Анан эми жээкти бекемдеп туруп, мындай дөңгөлөктөрдү атайын алдыртып атабыз да азыр. Бул дөңгөлөктөр бири-бирине байланат, восьмерка зым менен. Бардыгы зым трос менен байланат дагы, ичине ташты толтурабыз. Бул өмүрү чирибейт да, эчтеке болбойт. Ушул жээк бекемдөө Миллианфан айыл өкмөтүнүн аягына чейин ушундай дөңгөлөк менен ушундай чоң дөңгөлөктөрдү алып келип туруп, жээкти бекемдейли деп неметип атабыз. Белгилей кетсек, кыргыз-казак чек арасынын айрым жерлери Чүй дарыясы менен аныкталган. Андыктан чек ара көйгөйү бир гана Миллианфанда эмес, Чүй облусунун башка аймактарында да элди ойлонтуп келет. Автандил Бактыбеков, Улукбек Азизбеков, Санжар Жолдошбек уулу, СТВ. Өкмөттүн Чүй облусундагы өкүлү Ысык Ата районунун активи менен жолугушту. Анда райондогу бир катар маселелер талкууланып, чечүү жолдору сунушталды. Кененирээк кийинки сюжетте. Ысык
Ысыгатар районунун Алмалуу айылында чечилбеген көйгөй көп. Негизгиси туракчай курууга жер тилкесин трансформациялоо маселеси жана Токой чарбасына өтүп кеткен жайыт жерлер. Ошондой эле сугат суу тартыштыгы, коңшу айылдарга өтүп кеткен аянттар, таза суунун жоктугу сыяктуу аягы көрүнбөгөн социалдык көйгөйлөр бар. Элинде саны көбөйдү, жайыттар тартыш болуп атат. Биякта биз негизи мал чарбачылык айыл тургундары, айыл өкмөттүн тургундарынын көпчүлүгү 90% мал чарбачылык менен алектенгендиктен бул негизги киреше да 90% ушу менен алектенет. Ошо мал тартыш болгондуктан элдин кирешеси аз болуп атат. Ошондуктан бизге көп көбүрөөк жайыт керек, жайыт маселеси. Үчүнчүсү бул эң көйгөйлүү жаштарга тиешелүү бул спорт маселеси. Биздин айыл жергиликтүү борбор болгон менен бизде бир дагы спорт комплекс жок. Жаштар ар кайсы жакка машыгып, аларга аябай кыйынчылык пайда болуп атат. Бизден спортсмендер чыга элек. Мисалы үчүн ушул эле могул мектептин подвалы, ушул эле ушул жерде машыгышат балдар, айыл жок шо. Бирок бул ден соолукка зыяндуу. Бизге ушул өкмөттөн же болбосо обул администрациядан бизге ошол спорт комплекс алып береби деген үмүт бар. Ушул өңдүү пункттардан турган негизги 10 маселенин тизмесин жергиликтүүлөр облустук администрацияга жөнөтүшкөн. Бүгүн өкмөттүн Чүй облусундагы өкүлү ушул маселелер менен жеринен таанышып, чечүү үчүн жергиликтүү актив менен жолугушту. Облустук мамлекеттик администрация калкка шарт түзүү максатында көйгөйлөрдү чечүүгө дайым даяр. Жумуш орундарын түзүү үчүн кичи ишканаларды куруу көздөлүүдө. Айтмакчы, ушу суу маселеси, сугат маселелери болуп жаралды. Анткени ушу БСРлер мурунку союз убагында салынган БСРлердин баары толуп калыптыр. Ушуну проекттин негизинде карап чыкканга ушу сунуштарын беришти. Эми албетте биз өзүбүз тараптан, мамлекет тараптан жана ушундай бир колдоочу демерчилөр, анткени ушу демерчилөр боюнча да көп суроолор берилди, ушу демерчилөрдү таап бергенге депчи. Эми албетте биз өзүбүз жактан бардык болгон аракеттерибизди мыйзам чегинде чечип бергенге аракет кылабыз албетте. Жолугушуунун максаты көйгөйлөрдү бардык мамлекеттик структуралардын кызматкерлери менен биргеликте чечүү. Район тургундары тарабынан коюлган 10 негизги маселе талкууланып чечүү жолдору каралды. Элдин суроосуна жооп берүү үчүн райондун ар бир мамлекеттик структурасынын өкүлдөрү келишкен. Жыйынтыгында облус башчысы аларга бир катар тапшырмаларды берди. Автандил Бактыбеков, Мунара Кадырдин кызы, Самат Асанбай уулу, СТВ. Кыргыз профессионал музыкалык өнөрүнүн ээси, кыргыз композиторлорунун ичинен опера жанрында өз алдынча иштеген алгачкы композитор Мукаш Абдыраевтин 100 жылдыгы белгиленди. Иш-чара Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрында өтүп, ага маданият ишмерлери жана улуу инсандын жубайы, уул кыздары катышты. Кыргызын алгачкы жогорку билимдүү композитору профессор Токтогул атындагы сыйлыктын лауреаты Мукаш Абдыраев 1920 жылдын 5 майында Сокулук районунун Чоң Жар айылында туулган. Тубаса лирик жөнөкөй ырдан тарта татаал жанрдагы операларды жаратып, симфониялык поэмалары шөкөттөлгөн. Кыргыз билимди, орто билимди, музыкалык, анан жогорку билимди да алып келип, анан келип алып ошол билимин берген, өзү болсо ошол консерваторияда, искусство институтунда сабак берген бир топ шакирттерди тарбиялаган, адамгерчилик өрнөк болгон экен. Жазма профессионалдык музыкасын алгачкы баштоочуларынын бири болгон залкар композитор операнын элдик обондор менен күүлөрдөн наар алган ариялары, речитативдери, шыгырлары, бийлери чыныгы профессионалдык деңгээлде жазылганы менен көрүүчүлөрдү наандыра алат. Композитор катары өтө чоң зор иштерди жасап кеткен да. Ал ошо кыргыз композиторлорунун ичинен биринчи диплом алган, композитордук диплом алган музыкант эле. Ошо Москва консерваторияны, Чайковский атындагы консерваторияны бүтүрүп келип, анан биринчи кыргыздардан биринчи профессор болгон ушул жагынан. 4 операны жалгыз өзү жазган, жүздөгөн вокалдык чыгармаларды жазган, ондогон кантата, ораторияларды, симфониялык поэмаларды жазган. Мукаш Абдыраевде табигый талант, шык, аны менен катар адамдык асыл сапат да мол болгон. Ал экөөнү тең өмүр өткүчө бирдей деңгээлде алып жүргөн айкөл инсандык сапатын уул кыздары бийик тутушат. Он как отец замечательный.
Просто я не знаю. Вот я до сих Ал эң сонун ата болчу. Өтө ак көңүл, жөнөкөй адам болгон. Атамдын бийик ордунун артында биз урмат сыйга ээ болдук. Анын жакын санаалаштары бизди ар дайым сыйлап турушат. Апам атамдын жаркын элесин эч качан унуткан жок. Асыл сапаттарын эске салып турат. Туулган күнүн жана бул дүйнөнөн өткөн күнүн жыл сайын белгилеп, бейтине барып Куран окутуп турабыз. Какие родители, вот эти лучи падают на детей впоследствии. Бала кезинен музыкант болууну самаган Мукаш Абдыраев кыялын орундатып 1933 жылы кыргыз музыкалуу драма театрынын алдындагы студиянын скрипка классында, 1935-40 жылдары Москвадагы окуу жайында, Чайковский атындагы консерваториянын улуттук студиясында окуйт. Ал айтылуу Олжабай жана Кишимжан, Курманбек, Токтогулатуу драмаларындагы музыканын ээси. Улзат Байырбекова, Самат Асанбайулу, СТВ. Жетөгүз районунда жубайлар 100 орунду балабакча ачышты. Дархан айылынын тургуну Канат Асаналиев курулуш тармагында эмгектенип, жубайынын сунушун колдоп, өз каражаттарынын эсебинен Кызыл Суу айылына балабакча курушкан. Заман талабына ылайык салынган бөбөктөр тарбиялануучу жай бир жыл аралыгында курулуп ишке берилди. Кененирээк аймактык кабарчыбыздын материалында. Жаш тилек деген аталышта өткөн жылы пайдалуу түптөлгөн имарат бардык шарттар менен курулуп, бөбөктөр үчүн өз эшигин ачты. Жетөгүз районунун борбору Кызыл Суу айылында балдар бакчасына кезек күткөн бөбөктөр арбын болгондуктан балдар бакчасын куруу демилгесин көтөргөн Жылдыз Асакееваны үй бүлөсү колдоп, өздүк каражатынын эсебинен 13 миллион сомго толук бүткөрүлгөн. Калктын ушу эмеге муктаж болуп атканын көрүп, өзүмчө бир жүрөгүмдө бир эме пайда болду да, сезимчи. Баарлы ыйлап, баарлы балдасын бергиси келет экен, кене дейли сатка батпайт. Баары киргизгиси келет балдарын. Анан ошол себептен ушу детсад салуу оюма келди. Анан жолдошум ай Канат, детсад салачы, ата эне ушинтип мени тытып коймой болду деп анан ошондон башталып, анан ушул ой келип, анан детсад сала баштадык. Бардыгы бул жерге 13 миллион сом кетти өздүк каражаттан. Бирок эптеп септеп эле салып койбой деп азыркы замандын талабына ылайык кылып анан салдык. Биринин ишин бири толуктаган жубайлар келечек элдер үчүн деп баштаган ишинин соңуна чыгып, эми бөбөктөрдү туура тарбиялоону максат кылып турган маалдары. Жөнөкөй тарбиячыдан баштап дээрлик 12 жылдан бери мамлекеттик балдар бакчасын жетектеп келген Жылдыз Асакеева жаңы ачылган бул борбордо балдарга чет тилдерин үйрөтүп, ошондой эле бий ийримдери да бар экенин кошумчалады. Мектепке даярдоо тайпаларын уюштуруп атабыз. Продленка деп коет экен. Бул азыркы кезде ата-энелердин көйгөйү болуп аткан жанагы үй тапшырмаларын аткаруу боюнча ошого да жардам кылалы деген дагы бир тайпаларды уюштуруп атабыз. Мунун ичинде ар түрдүү кружоктор бар, секциялар бар, хореографияны кийирдик. Үч тилде уклон кетирип атабыз. Бул кыргыз тили албетте өзүбүздүн тилибиз, орус тилинде жана англис тилинде ушу үч тил менен кетип атат балдардын окуусу. Бул жерде 4 тайпага биз 8 тарбиячы, андан тышкары 4 тарбиячынын жардамчысы, поварлар, башчысы, завхозу ушинтип отуруп бир 25 жумушчу кызматкерди камсыз кылабыз буюрса. Эми азыркы убакта эле көбү пайда табыштын максатында кафе, ресторан, стол, магазин салып атышат. Анан мен ушу келечекти ойлоп, ушу биз кыргыз ушу билимибиз менен дүйнөлүк аренага чыга алабыз. Билими жок киши билесиздер, билимдүүнүн жүзү жарык, билимсиздин жүзү караңгы дегендей, билим болбосо биз өнүбөспөйбүз. Ошон үчүн келечекти ойлоп туруп ушу детсад салуу менен. 100 орунга ылайыкташтырылган балабакчага келүүгө ашыккан балдар арбын экенин мындай иштеген тарбиячылар белгилешти. 25 адамга иш орундарын түзүп, эң оболу бөбөктөр үчүн ыңгайлуу экенине тургундар да ыраазы. Район эли айрыкча Кызыл Сөөккө чоң рахмат айтышыбыз керек. Себеби ушу айылда райондо чечилбей аткан бир көйгөйлүү маселе детсад тартыштыгы болуп аткан. Ушуга өзлөрүнүн салымын кошуп өзлөрүнүн каражатына дагы өнүгүү фондунун ичине салымы менен ушундай бир чоң
балабакча курулуп бүгүн ушундай кубанычта турабыз. Бул эми булар үйбүлөгө мен чоң ыраазымын. Себеби бул бир чети патриоттуулук, бир чети райондун бир көйгөйлүү маселесин чечкенге чоң салым кошуп атышат. Ачылышка келгендер жубайлардын ишине ийгилик каалап, келечекте өлкөгө салым кошуучу балдар тарбиялансын деген тилектерин билдиришти. Буга чейин Кызыл Суу айыл аймагында 2 балдар бакчасы болсо, алардын катарына дагы жаңы типте имарат кошулду. Балдарды тарбиялап гана тим болбосон, эне тилден сырткары чет тилдери да үйрөтүлөт. Жанара Сагындыкова, Нурден Нурманбетов, Асылбек Касенов, 7-9 району. Жаңы жылдык балаты майрамын бөбөктөр чыдамсыздык менен күтөт, себеби сыйкырдуу дүйнөсүнө жетеленип, майрамдык маанай тартуулаган иш-чарага кимдин гана баргысы келбесин. Бул жолу жеке ишкер тарабынан ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген бөбөктөр үчүн атайын жаңы жылдык балаты майрамы шоу программалар менен уюштурулду. Анна, посмотри, где ты здесь? Есть тайное место? Таттуу татымалдар, аяз ата аяз кыздан түрдүү белектер, майрамдык маанай, балдардын кубанычында чек жок. Жеке ишкер Бермет Төлөгөнова жыл сайын мындай кайрымдуулук иштерин жасап келет. Бул жолу дагы коомдун аярлык катмарындагы балдардын көңүлүн көтөрүп, жаңы жылдык маанай тартуулады. Бул жыл ар бир кишиге, ар бир телегөрчүгө татаал жылдай деле эсептесе болот. Бирок баарыбыз бир жомокко, сыйкырдуу нерселерге, жакшылыкка умтулуп, бир ошондой жакшы жашоо болот деп ошондой үмүт менен жашабыз керек. Менин моюмча бир кичинекей жакшы жасалган нерсе бүт дүйнө жүзүн жакшы тарабына өзгөртө алат. Ошого мен деле ишенем, баарыңыз деле ишениңиз. Бул келедин жаткан жаңы жыл 2020 жылдан жакшы болсун. Баарыбыз аман бололук, бар бололук. Жалпысынан 200'ден ашуун бөбөктөр үчүн шоу программа даярдалып, аларды сыйкырдуу жомокко жетеледи. Бүгүнкү күндөгү анимациялык мультфильмдердин каармандары балдар менен биргеликте оюн зоокуруп майрамга шаң кошту. Ушман өткөздүгү биздин Көкчөр айылындагы жанагы жакы жашаган үйлөрдөгү, чакан үйлөрдөгү жайып майып балдарды алып келип ушул жерге майрамдык кечи өткөзүп жатабыз. Ошол себептен баардык ушу Кыргызстандагы элди жана ошондой эле жана балдарды Көкчөр айыл өкмөтүнүн атынан сиздерди жаңы жылыңыздар менен куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Биз ушул экинчи жолу келип атабыз бул мероприятияга. Былтыр дагы бизди ошо өзү ушул уюштуруучулар чакырып, абдан сонун болуп, балдарга көңүлүн ачып, жаңы жылдык майрам абдан жакшы болгон. Быйыл дагы ошо ушу мероприятияга чакыруу келиптир. 5 жашта балам менен келдим. Жаңы жылдык маанайлары абдан жакшы, рахмат ушундай мероприятияларга уюштуруп, мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга мындай көңүл бөлүп чакырганы үчүн чоң рахмат. Балдар аяз ата аяз кызга жаттап келген ырларын айтып, түрдүү белектерге ээ болушту. Айта кетсек, жеке ишкер айым жасаган эмгеги үчүн алкышка алынып, түрдүү сыйлыктарга татыган. Жаңы жыл майрамында салттуу түрдө балатыны кооздойбуз. Ал жасалма болобу, табигый болобу, айтор сөзсүз түрдө балатыны алып кооздоп жасалгалайбыз. Декабрь айы жаңырары менен балатынын түрү сатыкка чыгат. Аны тандоодо кандай өзгөчөлүктөр бар? Кабарчыбыз айтып берет. Маңгуроттун өстүрүшөт.
Анан биз кыдырып жүрүп барып ошолордон сатып алып келебиз. Алар канчадан сатып? Эми ар кандай. Формасы да жараша болот. Негизи өлкөдө жаңы жыл майрамына өзгөчө маани берилет. Майрамга саналуу күндөр калганда ар бир үй бүлө балатыны ар түрдүү оюнчуктар менен кооздоп алек болушат. Айрымдары жасалмасын алышса, кээ бирлери табигыйына токтолушат. Учурда табигый балатыларды 1000 сомдон жогорку баада сатып аласыздар. Тянь-Шань карагайлар дейбиз, Тянь-Шаньский эли, голубой эли, пихта. Ошондой түрлөрү бар дагы башка. Саста, кримский састалары бар, ошондой түрлөрү бар. Негизи биздик основной 90% көлдөн келет, частниктерден. Көлдө көп эле элдер короосуна, огородторуна бүт өсүрүп алышат. Ошолорду биз кыдырып жүрүп, терип сатып алып келебиз. Жасалма балаты алсаңыз, аны менен бир нече жаңы жылды тозосуз. Анткени ал соолубайт, сапаттуу болсо чирибейт дагы. Сатуучулардын айтымында жасалма балатылардын жакшысы 1800 сомдон 85000 сомго чейин сатып аласыз. На самом деле искусственные елки они идут безвредные. Жасалма балатылардын эч кандай зыяны жок. Бирок ошол балатылар жасалып жатканда ар кандай мүчүлүштүктөр кетет. Андай учурларда биз атайын текшерип, сатыктан алып салабыз. Анткени кардарларды убара кылгыбыз келбейт. Кошумчаласак, жасалма балатылардын баасы табигыйга караганда бир кыйла кымбат. Дегени менен алар көп жыл силер менен үй бүлөлүк майрамды тосушат. Нурай Кайратова, Улук Азизбеков, СТВ. Ушуну менен бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар топтомо соңуна чыкты. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат, кечиңиздер көңүл буласын.